Саламатсыздарбы? Эфирде 5 сабол көрсөтүүнү мен Азамат Фиязов алып барам. Бүгүнкү коногум президенттин алдындагы башкаруу академиясынын ректору профессор Алмазбек Акматалиев агабыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Студиябызга убактыңызды бөлүп келгениңизге алгач рахмат айтайт элек. Кече күнү жаңыдан жаңы баш мыйзамды кабыл алдык. Президентибиз кол койду. Анан эми ушул жаңы баш мыйзам туурасында көп талкуу болуп, эки тараптуу сөз болуп, анан чоң бир каалоо же каалоочулук менен келип кабыл алдык да. Анан эми коом ушуну кандай кабыл алып кетет? Бул кандай этаптар менен өтөт? Ушуга даярбызбы? Сиз эмнени көрүп турасыз? Эми менин оюмча биринчи кадам жасалды. Конституцияга президент кол койду. Ал ишке кирди мына кечөөдөн баштап. Ошол 5-чи майга келип да калыптыр. Мына 93-чү жылдагы 5-чи майда кабыл алдык эле. Эми муну менен эле ушул конституцияны кабыл алгандан кийин эле баары жыргап кетебиз, экономикабыз гүлдөп кетебиз, анан укмуш болуп кетебиз дегенден алыспыз баарыбыз эле. Баарыбыз эле түшүнүп атабыз. Бул биринчи гана кадам. Эми эмне кылыш керек? Эң негизгиси биз азыр мындай күчтүү аткаруу бийлигин түзүп алдык. Күчтүү эмне үчүн күчтүү деп атам? Себеби башкаруу бийлигинин башында ошол элдин ишенимин, элдин мандатын алган президент турат. Бул өтө маанилүү. Азыркы заманда, азыркы мына ковид болуп атат, дүйнө күнүгө өзгөрүп атат. Азыр мындай эч кимге шылтабаган, жоопкерчиликти алган, ошон менен эле бирге укугу жетиштүү аткаруу бийлиги керек. Ошондой бийликке жеттик. Эми албетте эмки кадам бул жогорку кеңештин шайлоосу. То есть биз азыр баягы бийликтин үч бутагынын эки бутагын түзүп бүттүк мындайча айтканда. Эми мыйзам чыгаруу бутагын түзүп алышыбыз керек. Бул да өтө маанилүү нерсе. Азыркы жогорку кеңеш иштеп аткан жогорку кеңешти биз канчалык урушалы, талдайлы, кээде мазактап да ийип атабыз, бирок аларга мындай баа беришибиз керек. Алар өзүнүн вазифасын аткарып берип атат. Жаманбы, жакшыбы, баягы мындай укуктук вакуум болбосун, мындай жөндөн жөн ички проблемалар пайда болбосун, бийлик бутактарынын ортосунда бирде кагылышуу болуп кетпесин деген жоопкерчиликти мен ойлоп атам түшүнүп атышат го деп. Алардын миссиясы деле бүтөт жаңы жогорку кеңеш келгенде. Анан эми мага кечээки иш чарадын президенттин конституцияга кол койгонунан тышкары жанагы кайрылуусу маанилүү болду. Кайрылуу өтө маанилүү болду. Себеби баягы түшүнгөн кишиге, баягы саясатты талдап жүргөн адамга анан түшүнүктүү болуп калды. Кандай багытта өнүгөбүз? Кайсы нерселерге өкмөт, президент баш болгон өкмөт, кыргыз эли, бийлик бутактары көңүл бурат? Эгер аябай мындай дыкат окуп чыксак, мен өзүмдүн фейсбуктагы баракчама да жазып койдум, бир 30 проблеманы көтөрүптүр. А жерде экономика да бар, идеология да бар, кадр саясаты да бар, тоо кени бар, медицина, билим тармагы. Башкача айтканда аябай бир маанилүү нерселер камтылыптыр да. Бул эми баягы кайрылуу, бул стратегия. Ушунун тегеретесинде биригели деген мындай ишарат деп түшүндүм да мен. Эми албетте эми баягы талашсак болот, ушу туурабы, туура эмеспи деп. Бирок бул баягы президенттин көз карашы, коом кандай кабыл алат. Бирок менимче негизги маселелер абдан акцент коюлуп көрсөтүлүптүр да. Мисалы мына өтө маанилүү нерселерден эле бир эки үчөөнү айталы. Кадр саясаты деп атабыз, тандоо ушул сыяктуу баягы өзүмө жакын, биздин академияга жакын. Экинчи мына тоо кен тармагы боюнча улуттук тоо кен компаниясы түзүлөт деген ойду айтыптыр. Бул бир. Экинчиден мындан ары бир дагы тоо кен байлыктары өкмөттүн үлүшү жок иштетилбейт деген сөз айтылды.
Bu da men önce de manili. Себеби билесиздер ба 300 сомго бир лицензияны сатып ала коюп эле аны 100 000 долларга сатып ушундай болуп аткан. Буга менин оюмча уже чекит койла баштады. Ушул сыяктуу мисалы мамлекеттик мүлктү, энергетиканы, чек ара маселелери. Менин оюмча мен мындай байкап атпаймынбы Facebook'тагы жана оппоненттер деле мындай туура көрүп атышат да. Негизги мындай бир азыркы шартта ушул президент өзүнүн карызында айткан нерселерди жаза алсак анда алдыга жыла албайбыз. Канчалык деңгээлде алдыга жыла алабыз? Канчалык деңгээлде ошол айтылган нерселерди биз мындай мыйзам жолуна салып, ошого бир акча тыйынтап, ошолорду ишке ашырабыз? Бул уже биздин колубузда да, коомдун колунда, бизнесмендердин колунда, ушул сыяктуу да. Ошон үчүн эми конституция ишке кирди. Эми 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи кадамдарды жазап, алдыга менин оюмча жыла беришибиз керек. Демек, система өзгөртөт, алмашат дегенге негиз бар экен да? Ушунун аркасындагы алмашууну албетте, албетте эми башкаруу системасы толугу менен өзгөрдү. Жөн эле мындай майда-чүйдө болгон жок, толугу менен өзгөрдү деп эсептейм. Албетте эми баягы талаша берсек болот. Парламентаризм кайра баягы 3-4 ай мурунку талаштарга деле азыр кирбешибиз керек менин оюмча. Эл аныктады, болгондо дагы бул башкаруу формасын эл жалпы элдик референдумда 2 жолу тастыктап берди. Туурабы? Январда бир тастыктап берди, 13 апрелде дагы бир жолу тастыктап берди. Бул элдин мүдөөсү. Жагабы бирөөгө, жакпайбы? Анан кийин эле баягы менин оюмча азыр мындай натыйжасы жок талаштардын кереги жок да. Ар бир бийлик бутагы өзүнүн ишин жасаш керек. Мыйзам чыгаруу жогорку кеңеш мыйзамын чыгарсын. Сот системасы жакшы сотторду тандап, жакшы сот мындай акыйкаттуу сот системасын түзүп берсин. Аткаруу бийлик болсо өзүнүн ишин кылсын. Өкмөттүн формасы кандай болот? Башкаруу органдарынын функциясы өзгөрүү болот баягы? Эми өкмөт азыр баягы министрлер кабинети болду. Анын ал эл шайлаган президенттин алдында жоопкер. Ошонун ардына отчет берет. Ошол президент аркылуу дайындалат, бошотулат. Албетте эми жогорку кеңеш дагы өзүнүн оюн, өзүнүн пикирин айтканга эч ким буттоскон жок. Себеби мыйзамдар кабыл алгандан кийин баары президент жанагы кадр маселелерин деле көпчүлүгүн ошол жогорку кеңеш менен акылдашканга мажбур болот, себеби конституцияда жазылган. Бирок мындай бир беткей аткаруу бийлиги болду да. Күчтүү укугу да бар, жоопкерчилиги да бар. Маселе ушул жерде. Себеби тилекке каршы парламенттик система деп коюп, биз парламенттик системаны деле түзгөн жокпуз да. Биздики бир жабык, көмүскө бийлик түзгөнгө шарт түзүлүп калыптыр да тилекке каршы мурунку конституция менен. Анан мындай ким башкарып атканы түшүнүксүз болсо, укугу жок адамдар реально башкарып атса, реально укугу барлар башкарбай, укугу жок адамды күтүп отурса дегенде баягы мындай жалпылап айтканда. Менин оюмча ушундан кайттык. Азыр бир беткей президент өзү да айтып атат, укукту бергиле жооп беребиз деп. Азыр мына ушул этапка келип. Демек бардык азыр кадр саясаты деп атпайбыз, бардык кадрларды президенттин түз кадры деп түшүнсөк болобу мындан ары? Эми баарына кадрдын тагдыры кандай чечилет? Эми бул жерде биринчи иретте мына кадр кызматы азыр аябай активдүү иштей баштады. Эң негизги кадр кызматында эң жаман нерсе бул баягы кадрларды саясатташтырып ийдик да. Партиялар кирише баштады, фракциялар кирише баштады. Ар бир тармакты баягы устукандап алган учурларды биз көрүп билип эле аттык. Ошондон кайттык менин жеке пикиримде. Бирок мисалы прокурорду дайындаарда, сотторду дайындаарда, даже өкмөттү дайындаарда дагы президент толук кандуу бул конституция күчүнө киргенден кийин баары бир жогорку кеңеш менен эсептешпей кое албайт. Ошон үчүн мен дагы бир нерсени айткым келип атат. Күзгү шайлоодо азыр өтө маанилүү нерсе жогорку кеңеш күчтүү болуш керек. Алар а жерге дагы билимдүү мындай позициясы бар, мындай бир мекенчил, мындай бир кандайдыр бир руханий маданияттуу маданияты бар
депутаттар келсе жакшы болот эле. Кантип алып келебиз ошол депутаттарды? Эл тандаш керек. Анан эми азыр пока түшүнүксүз болуп атпайбы кандай система менен иштейбиз. Эми мурун айтылып жүргөн баягы 45-45 бирөө одномандатный, бирөө пропорциональный болсо, менин оюмча пропорциональный болсо, партиядан теңиз шайланса, аларды дагы жанагы ачык тизбе менен шайлашыбыз керек, жанагы преференциялык деген. Башкача айтканда списокто турган биринчи орундасыңбы, 100-сүңбү, эгер сага добушту көбүрөөк берсе, ошол адам депутат болуш керек деген. Анан кийин бир мандат округтарын деле биз баягы өтө эле мындай кемчиликтерин мындай апыртып жатабызбы деп ойлойм да. Себеби баары бир элге чыкканда сүйлөш керек, далилдеш керек, өзүнүн позициясын конкретный Асанов, Петровтор айтыш керек. Азыркы тизме менен кетип атканда түшүнүксүз болотпу? Артында ким турат? Анан биз ушул партияны тандасак, ошол 13 жүргөн мага жаккан талапкер чын эле депутат болобу же болбойбу деген мындай күмөн саноолор болот. Менчиктештирүү жөнүндө сөз эки ача пикир жаратып атат. Мамлекеттик мекемелерди менчиктештирүүнүн этеги эмне менен? Эми эң чоң радикалдуу менчиктештирүү эсиңиздерде болсо 90-жылдардын башында болду. Ошонун арты менен мына жеке менчик фермерлер пайда болду, бизнестин жаңы мууну пайда болду дегендей. Эми бул жерде президенттин кайрылуусун мен мындай түшүндүм, ошол пунктту мындай түшүнүп атам. Баарын эле таркатып бери деген ой жок. Азыр мисалы мына 100'ден ашык деп атат мамлекеттик мекемелер бар экен. ГП деп коебуз. Эми ошонун 80% рентабельный болбой атпайбы? Ошонун 80% 100 сомдук кирешеге чыга албай атышат. Эгер андай болсо, аларды кармоонун чын эле негизи барбы? Менимче жок. Бул бир. Экинчиден, баягы 90-жылдары түшүнгөн мүлк фонду. Мүлк фонду бүт 3000'ден ашык объектини азыр регистрацияда коюп алып, ошону тейлеп атышат. А жерде мындай анализ кылып чыгыш керек да. Мамлекеттик анан жеке ишкерлик государственный частный партнерство деген мыйзамды кабыл алганбыз. Абдан мындай креативдүү жана жакшы мыйзам, бирок ошол иштебей атат. Себеби эмне? Себеби ошол мамлекеттик мүлктү мисалы бир бизнес менен кошо иштетип, бизнес дагы пайда тапсын, мамлекет да пайда тапсын деген системабыз жок бизде. Жөн эле турат да, бирөөнүн балансасында турат. Ал же мамлекетке пайда келтирбейт, же бизнеске пайда келтирбейт, же жаңы жумуш орундары түзүлбөйт. Баягы эле мамлекеттик мүлк аны сакташыбыз керек деген эле идеология үстөмдүк кылып келатат да. Демек менчиктештирүүнү жаңыча көз караш менен ал элге иштеш керек да, экономикага иштеш керек да. Эми жөн эле басып эле жата бергенде пайдасы жок да. Албетте жанагы стратегический объектилер кайрылууда алды эле жүрөт. Стратегический объектилерди эч ким менчикке берейин деген ой жок. Мындай майда ишканалар бар. Мисалы дом отдыктар жүрөт, майда чүйдө бир эмелер жүрөт, аларды же бизнеске бериш керек, же болбосо мамлекеттик орган ошо бизнес менен кошо биргелешип жанагы мыйзамдын негизин иштетиш керек. Менин оюмча мындан эч зыян деле жок. Баягы социалисттик идеологиядан дагы эле мындай кооптонуп атабыз да баарыбыз. Албетте таркатып ийбеш керек, бирок мындай эффективдүү иштеш керек да ошол мекеме. Эгер ошол эффективдүү иштегенге бизнестин кандайдыр бир ишеничтүү катышы керек болсо, анда ошого барыш керек өкмөт. Жөн эле басып жата бербей. Демек өзүнчө да бир көзөмөл жүргүзүүчү орган иштеш керек го анын үстүндө. Аларды мисалы ошол фонд госимустан жоюлгандан кийин жанагы стратегиялык мисалы мамлекеттик мекемелер алар тийиштүү өкмөттүн министрлигине өткөзүп берилет деп атпайбы. Мисалы энергетический комплекс мисалы ал энергетика министрлигинде болуш керек. Ушул сыяктуу да. Башкача айтканда эгер ошол 100 мамлекеттик мекемелеринин 80% мындай киреше менен иштесе ал бул маселе чыкпайт эле менин оюмча. Чыгып аткандан кийин бул жерде мындай экономикада бизнесте мындай саясат азыраак болуш керек да. Ал иштеп кетиш керек, ал налог төлөп туруш керек, жаңы жумуш орундары болуш керек, ошондо гана мамлекетке пайда.
А жөн эле басып эле бизнеске да бербейм, өзүмдү иштете албайм деген азыркы заманга бул каршы келген талап. Менин оюмча. Баткен боюнча бир эки сөз айтпасак болбойт го, чек ара боюнча пикириңиз кандай болот? Эми чек ара боюнча албетте абдан өкүнүчтүү окуя болуп калды. Абдан өкүнүчтүү болуп калды. Анан эми муну эми мындай тезирээк маселенин баары ошол границаларды саныктаганда. Муну биздей мисалы чек ара боюнча адис эмес адамдар деле түшүнүп атабыз. Бирок ошол аныктагандын процесси өтө мындай өтө көп жылдан бери мындай уюшулуп эметип калган экен да ырбап. Эми ошол маселени кандай болсок дагы чечишибиз керек менин оюмча. Анан эми жергиликтүү бийликтер дагы иштеш керек. Анан президенттин кайрылуусунда жүрбөйбү жаңы баягы аскер анан чек ара саясаты жүрөт деп. Бул эми баягы жалпылаган сөз, бирок мунун артында конкреттүү пландар барбы деп ойлойм. Себеби жанагы аскер тоо аймагында жакшы согушканды билген мындай бөлүмдөр, аскер бөлүмдөр түзүлөт деген ой кетпедиби? Менин оюмча туура. Биздин чоң деле мындай аскер проблемабыз жок да. Туурабы? Маселе кай жерде чыгып атат? Чек арада чыгып атат. Значит, чек араны башкача коргошубуз керек. Анан экинчи нерсени айтты, ошо жергиликтүү эл дагы чек араны коргоонго катышыш керек деп. Эми мунун артында мүмкүн ошо чек арада турган жителдер мүмкүн погран аскер кызматынын мүчөлөрү болобу, аларда мындай ыкчам резерв түзүлөбү ошол сактаганга, коргоонго. Башкача айтканда, бул эми ырбап турат бул маселе. Мына бүгүн дагы президент Баткенге кеткен экен. Албетте эми жанагы таджик тарабын менин оюмча баягы эл аралык мындай коомдук пикир менен жана эл аралык соттун чечими менен менин жеке пикиримде мажбурлашыбыз керек компенсацияны төлөп бергенге. Мындай жөн эле койгондо болбойт. Мага башкы прокуратурасынын реакциясы жакты. Ошол эле күнү кылмыш иши ачылды, конкреттүү статьялар менен ачылды. Биздин мына чет өлкөдө жүргөн жарандарга рахмат, биздин жаш юристтерге рахмат. Чет тилге которуп кайрылууларды жасап, биздин дипломаттарга рахмат. Баягы эл аралык коомдук пикирди билбейм эми, мүмкүн жаңылышып аткандырмын, бирок биз өзүбүзгө тарталдык деп ойлойм. Эл аралык түшүндү, таджиктер бул жерден аша чаап кеткен. Булар уже аскердик агрессияга барганы билинип калды. Мен мисалы ошол өзүмдүн фейсбук баракчама да жаздым, бул аскер бул баягы конфликт эмес, баягы чек арадагы эле. Менин оюмча бул аскердик агрессия. Бул биздин көз карандысыбызга Тажикстандын бийлигинин салган чабуулу деп эсептейм мен мисалы. Басып алуучулук деп эсептешибиз керек. Эми кандай себептер болду, ички себептер, тышкы себептер, эми аны да убакыт көрсөтөр. Бирок биз мисалы ошол кезде ок атып баягы дагы бир чоң жанжалдан менин оюмча сактанып калганыбыз деле бир чети туура болду деп ойлойм. Себеби эми согуш болгондо эмне болот эле? Алардан да өлмөк, бизден да, мындан дагы он эсе мүмкүн каза болуп кетмек. Кандай болгондон күнү дагы, бирок менин жеке пикиримде таджик бийлигине ишенич кетип калды. Мени мисалы көнүм калып калды, ишеничим кетип калды. Мындан ары кандай ишеничти кайра жаратабыз, кайра калыбына келтиребиз, аны менин оюмча таджик бийлиги ойлонуш керек. Москвада өтүүчү Улуу Атан мекендик согуштун жеңиш күнүнө карата өтө турган парадка биздин президентибиздин барбай чакырыга албаганы боюнча талкуу да кызуу жүрүп кетти. Буну кандай кабыл алышыбыз керек? Эми баягы юбилейлик датага биздин президенттер барган. Чоң. Эми мындан мисалы мындай чоң деле бир куйкумду издеп эметкендин деле кереги жок го менин оюмча. Эми биздин президент, биздин бийлик алардын өзүнүн иштери бар, ички иштери бар. Мына конституция жаңы кабылданып атат. Анан Россия мисалы чакырбай койду, Путин чакырбай койду дегенде эмне
Кыргыз элинин, кыргызстандыктардын ошол экинчи дүйнөлүк согуштагы салымыбызды ким чечип алат? Чол Төлөбердиевдин, Дайра Сановдун мисалы эрдиктерин эмне тарых чечип салабы? Дүйшөнкул Шопоковдукун мына 300 миңдей деп атабыз, э? Каза болгондор ар бир айылда эстеликтер турат. Менин оюмча муну көп саясатташтырбаш керек. Бул чоң трагедия болгон, ошонун арты менен чоң жеңиш болгон. И ошол жеңиште ар дайым канча жыл өтсө дагы кыргызстандыктардын, анын ичинде кыргыздардын өзүбүздүн салымыбыз бар. Муну эч ким чечип албайт менин оюмча. Биздеги азыркы абалыбыздын дагы балким бир мааниси болуп аткандыр. Ушундай катары түшүнсөк болоттур. Урматтуу көрөрмандар, бизде бүгүн президенттин алдындагы башкаруу академиясынын ректору профессор Алмазбек Акматалиев агабыз болду. Саламатта калыңыздар.